Эфире Сулантабыз. Бизде студия уста Кыргызстандагы белгилүү дизайнерлердин бири Ынтымак Абдулдаев студиясына келип калыптыр. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кош келиңиз. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Кыргызстандагы өзгөчө көчмөн элге басым жасап, акцент кылып дизайнердик коллекцияларын жасаган дизайнердин таңы кандай башталат болду экен? Эми азыр кандай десем, Жогортун тээрлерин менен ойгоносузбу жагында? Жок, андай деле эмес. Эл сыяктуу ар кандай, кээде аябай эртең менен жакшы маанайда ойгонуп, ошол жумушту улантып, иштегин келет, кээде болсо түшкө чейин уктаган күндөр да болот. Ар кандай эле. Эл сыяктуу эле. Уктаган жериңиз жөнөкөй эле бөлмө, баягы экстравагантты нерселер жок. Жок, жок. Негизи мен өзүм аябай кеч жатам. Бирок эртең менен кеч турам да. Анткени көбүнчө менин өзүмдө тааныштарым бар, ошол сүрөтчү досторум, алар дагы аябай мени менен бирге түнкү саат 3-кө чейин, 4-кө чейин, 5-ке чейин иштеген күндөр болот да. Эртеңки чейин сүрөт тартып, же болбосо дизайнды ойлоп, же болбосо жөн эле отуруп отурган күндөр дагы. Бирок күндүзгүсү көп иштей албайм. Негизи ошо кечинде иштейм да, түнкүсүн. Өзүмдүн жумуштарымдын баарын түндө кылам. Биз мода деп калдык. Кыргызстанда азыркы күнү мына ушул мода дүйнөсүнүн абалы кандай? Биз мисалы дүйнөлүк аренага чыгууга бизде мүмкүнчүлүк барбы дегендей, кичине болсо дагы, бир кадам болсо дагы жакындап калдыкпы? Анткени бул күнгө чейин Fashion TV деген дүйнөлүк мода телеканалында биздин мода жумалык көргөзмөлөр көрсөтүлүп келген. Азыркы күнү кандай болуп атат? Негизи айта кетчү нерсе, кыргыз дизайнерлер алар аябай таланттуу да, биздин дизайнерлерчи. Бизде аябай ушунча сезимтал келген дизайнерлер көп. Алардын жасаган иштери дагы аябай дүйнөдө таандык болгонго татыктуу. Бирок тилекке каршы азыр бул чөйрө биздин өлкөдө көп ийгиликтерге жетпегендиктен алар тууралуу эч ким деле билбейт да. Анан мисалга алсак, эгерде биздин дизайнерлерге колдоо көрсөтүлүп, алар өздөрүнүн жумуштарын чет өлкөлөргө чыгара турган болсо, анда биздин ошол мода чөйрөсү бизди аябай эле өнүкмөк да. Бирок тилекке каршы азыр ал нерсе бизге келе элек, бирок акырындан ошого бара атабыз. Анан азыр ишенем, жылдардын өткөнү менен бул нерсе жоюлат депчи. Мисалга алсак, сентябрдын башында мен өзүм Тайванга барып келдим. Тайванда 18 өлкөдөн катышкан көргөзмө болду, Өмүр дарагы деген. Ал жердеги ошол дүйнөдөгү баардык кол өнөрчүлөрдөн жасалган ар кандай көргөзмөлөр болду. Алар жаз айы менен мага жазышкан эле, ошол бизге келип өзүңүздүн жумуштарыңызды көргөзүп бересизби деп. Анан ал жерде ошол көргөзмөнү ачуу үчүн 4 өлкө катышкан. Алардын бири ошо Кыргызстандан мен жалгыз барып өзүмдүн жумушумду көргөзүп келдим да. Андан соң келип эле анан кайра Кыргызстандан бир нече дизайнерлер болуп Японияга барып, Япон жергесинде кыргыз маданиятынын кечесин көргөзүп келдик. Көчө жакындар келдик да. Анан алар аябай таң калышты да биздин жумуштарды көрүп. Анан анткени ал жерде ошол элечектер тууралуу да көргөзүлгөн, элечектерди жасоо ыкмасы да көргөзүлгөн. Аны менен бирге ошол биздин фольклордук кийимдерден анан азыркы заманбап кийимдерге чейин көргөзүлгөн эле. Анан алар аябай таң калуу менен карашты да. Анткени Кыргызстан тууралуу эч ким билбейт да, алар уккан да эмес. Анан бирок ошо Кыргызстанда ушундай дизайнерлер бар экени, ушундай нерселерди кылышат экени, биздин негизи эле кийимибиз өзү ушундай таасирдүү экенине аябай таң калышып, даже көптөрү бияка келүү максаттарын, ойлорун айтышты да. Эң сонун. Ал эми сиз кайсы жактан билим алгансыз дизайнердик кесипти? Негизи азыр болсо мен Көркөм сүрөт академиясынан окуп бүткөм 2 жыл мурун Бишкектеги Садыков атындагы. Азыр болсо ошол жерде мугалим катары сабак берип атам. Негизи бир эле сабакты алдым дизайн боюнча. Художественное проектирование костюма деп коет. Ошол дизайнер үчүн бул аябай чоң маанилүү сабактын бири да. Ошону эле азыр берип атам. Анткени башка сабактарга ал бере турган болсом, ал менин өзүмдүн убактымды алып калып атат. Уже өзүмдүн убактымды өзүмө калтырып койдум. Анткени башка пландарда да башка өлкөлөргө баруу мерчемдеп турабыз да. Дизайнер болуу үчүн сүрөттү тартканды билген жетиштүүбү? Ооба. Же башка нерсе дагы керек делеби? Жок, негизи дизайнер үчүн эң биринчи бул сүрөтчү болуу керек да, художник болуу керек да. Сен ошол өңдөрдү, ошол мээңдеги, оюңдагы образды тартууну билишиң керек да. Албетте сен аны менен бирге кийимдин бычылышын, ал кай жерде кандай тигилет, ушунун баарын билишиң керек. Бирок сен үчүн аны тигүү өтө деле маанилүү эмес да. Негизи эле
бардык дүйнөлүк мода үйлөрүндө ал дизайнерлердин жумушу бул бар болгону баракка ошол өзүнүн оюн тартуу да. Аны менен бирге алар идеяны алып чыгыш керек да. Алар идеяны бергенден кийин алар барат дагы конструктор деп коет. Конструкторго барып айтат да, мен ушундай ушундай каалап атам, бул жери тегилиш керек, бул жери тегилбеш керек, бул жери башкача болот. Ал болсо уже аны эсептеп, бул кадимки эсепте, аны эсептеп, аны баракка түшүрүп, анан аны фигурага кийгизет. Анан алар аны даярдап бүткөндөн кийин алар анан закройщик деп коет. Ага барып ал болсо бычат да, бычмачы. Ал болсо идеально аны бычып, анан бычкандан кийин алар тикмечиге барып, анан тикмеченин баарын чогултат. Бул команданын жумушу да. А дизайнер үчүн эң негизги ошол ар бир этап кандай болуп өтөт экенин билиши керек дагы, бирок өзү тигип, өзү бычыш керек деген бул нерсе анчалык эле жаңылыш да. Анткени бирок бизде азыр айта атам го, бизде аябай таланттуу дизайнерлер менен бирге ошол тикмечилер да, бычмачылар да көп. Дизайнер катары позиция кылып, өздөрүн ошол өздөрүнүн жумуштарын көрүп жатканынчы. Эми бирок бул нерсе акырындык менен жөнгө салынса керек да. Сиздин көбүнчө кардарларыңыз кимдер? Мен өзүм Кыргызстандагы жүн менен иштеген мастерлердин биримин. Анан көбүнчө ошол жүндөн жасалган кийимдерди жасайм да. Анан ар кандай. Ар кайсы өлкөлөргө барганда дагы ошол өлкөлөрдө көбүнчө сатам. Анан бул жерде болсо өзүмдүн кичине аудиториям бар. Алар менин ушул жумуштарымды күтүп, же атайын мага заказ берип алышат да кийимдердичи. Бирок Кыргызстанда аябай анткени баары бир дизайндык кийим деген дизайнердик кийим да, аны баардык эле адам өзүнө кие албайт да. Өзүнө мен ушуну кийем же ушуну кийбейм деп. Көбүнчө бизде азыр тилекке каршы Кытай көп нерсени айтып атат да. Кытай эмне алып келсе ошону адамзаты биздин анткени арзан дагы болуп атпайбы, баасы дагы ыңгайлуу болуп атат э. Балким ушул себептердин бири ушул болуш керек. Мисалы дизайнердик кесипти аркалоонун потенциалы кандай? Анткени жаңдан өсүп келе жаткан биздин уул кыздарыбыз мына ушул кесипти аркалайт элем дегенде, бирок бул кесиптин арты менен үй бүлөмдү багаламбы деген дагы суроо келип чыгат да. Сиз мен ойлойм, бул муну менен эң биринчи эгерде ошол дизайнер болом, мен үчүн мисалы үчүн мен өзүм 12 жашымда дизайнер болом деп чечкем. Анан ошол бойдон эч качан өкүнгөндө эмесмин ошол профессияны тандап алганыма. Анан мен ойлойм, эгерде ошол дизайнер болуу менен бирге мен ушул өзүмдүн өмүрүмдү ушуга арнап, ушул чыгармачылык менен иштеп кетем десе, алып кете алам десе, анда бул аябай жакшы нерсе, ошону гана кылыш керек да. Анткени чыгармачылык деген силер өзүңөр жакшы билсеңер керек, бул аябай көп нерсени талап кылат, убакытты талап кылат, сенин ой максатыңды, ойлоруңду, кылган иштериңди ошол нерсеге жумшашың керек да. Анан ооба башында бир аз оор болсо керек, бирок ошону менен бирге мен ойлойм, ар бир адамдын өзүнүн чыгармасы өзүнүн аудиториясын, өзүнүн сатып алуучуларын табат да. Анан азыркы күндө биздин кыргыз дизайнерлери үчүн бул нерсе менен өзүнүн жана үй бүлөсүн багуу мүмкүнчүлүгү бар деп ойлойм да. Анткени эске алсак, Советтер Союзу ураган учурда Кыргызстанга эң чоң салым кошкон бул легкая промышленность болгон да. Азыркы күндө дагы Орто Азия боюнча биздин легкая промышленность мындай алдыдагы биринчи Кыргызстанга салым кошуп аткан нерселердин бири болуп келет да. Алар үчүн даже отдельно өзүнчө эстелик койсо деле болот эле да негизичи. Бирок ошолордун күнү түнү иштеген, алардын жасаган кийимдери алар массовка кылса дагы, бирок ошол эле Россияны, ошол эле Казакстанды, ошол эле Өзбекстанды кийинтип атат да алардын жумуштары. Ошол үчүн бул нерсе бир Кыргызстан үчүн аябай керектүү жана келечекте келечеги бар деп ойлойм да. Туура айтасыз, абдан жакшы идея берип кеттиңиз э, эстелик койсо болот деп. Дүйнөлүк моданы ким тактайт, ким аныктайт? Анан ошого өзүбүздүн баягы оюбузду киргизгенге эмне кылышыбыз керек? Негизи азыр бир аз күз тууралуу сүйлөшүп аткандан кийин күзгү тенденцияны мисалга алсак, баардык эле ошол мода үйлөрү жаз айы менен мунун баары такталат да. Жазында алар осень зима же весна лето деп алдын ала алар бир жыл мурун, жарым жыл мурун алдын ала айтышат да. Анан азыркы тенденция быйылкы жылга, бул болсо анын да түрү бар да. Анан ар кайсы мода үйлөрү
алар ар кандай тенденцияны берип атат да, бирок анын баары ошо менен бирге, ар кандай болгону менен бирге алар окшоштуктар бар да. Анан ошол үчүн айтуу кыйын, только сен ушундай же ушундай же ушул өңдү гана тандайсың депчи. Анткени адам баласынын каалоосу ар кандай, ар ким ар кандай кийингиси келет, ар кимдин статусу ар кандай, ошого жараша уже чечилет да ал нерселерчи. Бирок жарым жыл мурун, бир жыл мурун алдыма айтылат да. Мисалы мода агымы, биз чет өлкөнү карап турабыз, батышты карап турабыз. Ал жакта атактуу актриса, актерлор, моделдер кандай кийинсе, мисалы ошол эле азыркы учурда шляпа өңдөнгөн, кепка өңдөнгөн баш кийим абдан мода болуп атат. Бул нерсе кайсы жактан келет? Жана биз мисалы чет өлкөлүк дизайнерлер мисалы ушул мода десе биз аны эричип кетип атабызбы? Чыныгы картинаны негизи кандайдыр? Негизи развитие моды деген отдельный предмет болот да дизайнерлер үчүнчү. Аны ошол бул кадимкидей эле математика, аны сени өлчөп өткөн жылы кандай болгон, мурдагы жылы кандай болгон деп аны график түзүп, схема түзүп, аны алдын ала кандай формадагы, кандай нерселер мода болот экенин билсе болот да. Анан бирок кандай десем, негизи эле батыш өлкөлөрү алар өздөрүнүн ошол созда өздөрү дизайн жаратып, ошол дизайндын негизинде ошол мода деп айтса, анан башка дүйнө жүзүндөгү баардык актрисалар болобу же модельдер болобу ошол нерсени кийип, анан ошол нерсени жарнама кылып келет да. Бирок Азия өлкөлөрү үчүн ооба, алар ошол батыштын биринчи берген балким идеяларына токтолушу мүмкүн, бирок баары биздин өзүбүздүн көз караштарыбыз бар да. Ошондой эле ошол эле Кыргызстанды алсак, бизде деле баары бир ошол эле баш кийим, сиз айтып аткан эле баары бир ошол эле өңдөр, кичине кичине болсо дагы биздеги фольклордук оттенок бар да ошол нерседечи. То есть алар ошол жасаган кийимдерге сайма кошушу мүмкүн, же кандайдыр бир өңдөрүн ошол кыргыздын өңдөрүнө окшоштурушу мүмкүн. Анан негизи бул болсо ар бир адамдын ошол жашаган аймагына, тармагына, ошол адамды курчаган чөйрөгө жараша баары бир өнүгөт да ал нерсечи. Бирок баары бир тенденция, общий тенденция ал жанагы дүйнөлүк мода үйлөрүнө басым жасайт, ошол нерселерби. Ошолор биринчи идеяны берет, анан ошол идеядан болсо баардык дизайнерлер ошону алып анан тарката баштайт да өзүнүн чөйрөлөрүндө. Белгилүү баягы мода жумалыктары бар э, Миланда, Англияда, Германияда да. Ошол жака катышуу үчүн мода дүйнөсүндө дагы баягы футбол менен салыштырсак баягы көптөгөн турнирлерге баягы командалар катыша бербейт да. Кандайдыр бир кубокту жеңиш керек, же болбосо өзүнүн чемпионатын жеңиш керек дегендейчи. Мода дүйнөсүндө дагы ошондойбу? Ар бир эле конкурска катыша берген болобу, же болбосо атайын ошо бир нерсени өткөндөн соң барыш керекпи? Негизи ар эгерде ошол жумалыкка катышыш үчүн, мода жумалыгы катышыш үчүн бул от кутюр деп коет да. То есть колдон, кол менен жасалган нерсе. Ал сенин 70% сенин жумушуң кол менен жасалыш керек. Анткени ал жерде чыккан кийимдердин баары алардын эгерде ичине ачып көрө турган болсок, ал жердеги обработканын баары кол менен жасалып, же бычканы же тигилген тигиштин баары кол менен жасалат да. Анан аны менен бирге сенин ошол иштеп аткан командаңда жок дегенде 6 же 7 киши болуш керек да. Анан сенин өзүңдүн брендиң болуш керек, ошол бренд менен мындай кандайдыр болсо дагы, бир аз болсо дагы сатуу бизнес жүргүзүшүң керек да. Ошондой нерселер бар. Анан аны менен бирге сенин көз карашың да, ошо модага болгон кандай жаңылыктарды алып келип атасың, кандай өңдөрдү сен бири бирине айкалаштыра аласыңбы, же ошол нерсени жараша да. Анан плюс кошумча ошол эле мода жумалыгына катышыш үчүн ал жерде атайын катышуу акысы бар. Ошол акысын төлөп дагы анан катыша берет да. Бирок ал жерге баарын эле тандап ала бербейт. Алар атайын ошол ага чейин ар кандай конкурстарды өткөн, же ага чейин эл аралык показдарга катышып келген дизайнерлерди алар чакырышы да мүмкүн. Айтар деңгээлин же жараша экен да. Деңгээлин. Бирок мен ойлойм ал нерсеге жетишүү баарын эле мүмкүн да, эгерде көп иштесе. Бизде мода жумалыгы болдубу же болобу жакында? Мода жумалыгы былтыр болуп өткөн, быйыл дагы болот. Мына жумалыгына ошол быйыл катышасызбы деген суроолор келип атат. Анан көрөбүз, Кудай буюрса. Бирок быйыл ошол ноябрь айына же декабрь айына даярдап атышат окшойт да менин билишимче. Эң сонун сизди көрүүгө ынтызарбыз.
Буйруса катышасыз деп ишенебиз. Ал эми сиздин жумуштарыңызды биз социалдык тармактардан дагы аңдап, байкап туралы көптөгөн жаңылыкты кыргыз мода дүйнөсүнө алып келесиз деп ишенебиз. Чоң рахмат. Сизге чоң рахмат. Бизде студиябызда дизайнер, өзгөчө көчмөн элине багытталган жүн менен иштеген дизайнерлерден бири Ынтымак Абдылдаев болду. Эфирибизди улантабыз.